иш берүүчүлөргө реалдуу эмгек акыны жана өздөрүнүн жалданган кызматкерлеринин санын көрсөтүүгө, ошондой эле пенсиялык тутумдун толук кандуу иштешин стимулдаштыруу максатында Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевич Жапаров салык жана социалдык камсыздандыруу чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул мыйзамда камсыздандыруу төгүмдөрүнүн тарифтеринин ставкаларын 27,25%дан 12,25%га чейин төмөндөтүү каралган. Мында 2,25% жумуш берүүчү, 10% кызматкер төлөйт. Эмгекчилердин укуктарын коргоо үчүн мыйзам иш берүүчүнү жалданган кызматкерлердин салык агентинин реестрин жүргүзүүгө жана анда киреше салыгы боюнча отчет берүүдө салык төлөөчүлөр колдоно турган актуалдуу маалыматтарды камсыз кылууга милдеттендирет. Ошондой эле көмүскө экономиканы укуктук мейкиндикке алып чыгуу максатында кызматкерлердин санын жашыруу жана алардын реалдуу эмгек акысын төмөндөтүү үчүн айып пулдар күчөтүлдү. Ошол эле учурда камсыздандыруу төгүмдөрүнүн ставкаларын төмөндөтүү мамлекеттик бюджеттен каржылануучу уюмдарга, ошондой эле төмөнкү жогорку кирешелүү категорияларга жайылтылбайт. Жалпы мамлекеттик маанидеги жер казынасын иштетүүчү, же лицензиясы бар кен казып алуучу ишканалар, электр жана жылуулук энергиясы, газ менен жабдоочу уюмдар, спирт ичимдиктерин, тамекини жана күйүүчү майлоочу материалдарды өндүрүүчүлөр же импорттоочулар, уюлдук байланыш чөйрөсүндөгү субъектилер, интернет-провайдерлер, коммерциялык банктар. Жаңы мыйзам формалдуу эмес иш менен камсыз кылууну жоюуга, Кыргыз Республикасынын туруктуу социалдык экономикалык өнүгүшүнө багытталган. Бизнести колдойбуз, эмгекчилерди коргойбуз. Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги.